Жаңы мэр болгонума бир жумадан өттү да, бир жумадан бери ушул жерге келем, такыр курулуш токтоп турат да. Ушул жерчи, курулушту ушул боюнча таштаганыбыз болбойт. Мурда башталган чоң долбоорлорду, жанагы финансы булактары жок, токтоп калган долбоорлордун баардыгын улантышыбыз керек. Өзүбүздүн күчүбүз менен болсо дагы муну бүтүрүшүбүз керек, анткени бул мына жол тыгындарын азайтканга өтө жакшы жардам берет. Мына бул жактан келип, мына түз эле бул жака бурулуп отурбастан, Амир Темурга чейин чыга берет. Ошондочу мурда эми ушунун баардыгын жанагы төшөгүңө карап бутуңсун дегендей кылып пландап кылыш керек болчу, бирок эми башталып калды. Ошто ушул башталган жанагы чоң долбоорлордун бирөөсүн дагы токтотпошубуз керек. Каржы булагы аныкталбай туруп башталабы, кандай болуп башталат, эми башталып калды, эл күтүп атат. Монтип жанагындай кылып, чыла кылып, монтип таштап койгонубуз болбойт. Могу жерден мен жанадан бери көрүп атам, адамдар өтүп атат, башка кылып атат. Монтип топурак кылып, чыла кылып, жамгыр жааганда таштап койгонубуз болбойт. Эми ушул ишти бүтүрөлү, финанс булактарын табабыз, жанагы өзүбүздүн күчүбүз менен болсо дагы. Техникабыз бар эми, жанагы президент өзүнүн фондунан бөлүп техника алып берген Ош шаарына. Тез арада ушуну бүтүрүшүбүз керек. Жасайбыз, биз иш кадам менен жасайбыз. Ол жерде үйлөрдү барып сүйлөшүш керек, уже аз эле калган да булчу. Мына шаардыктар үчүн кенен жолдорду кеңейтип атабызбы, жагымдуу шарттарды түзүп атабызбы, ага мамлекетке, элге керек болуп атат. Аны элге туура түшүндүрүш керек. Үйлөрдү мурдагыдай эле ошол жердеги снос боюнча иштерди улантабыз биз. Мына үйлөрдү, Мухаммед, сүйлөшкүлө, сүйлөшсөңөр жок дебейт. Башталган иштин баарын улантып бүтүрбөсөк болбойт.